Жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Анан кайсы концерт болбосун, ар биринде өзгөчө сезим болот эмеспи? Бул концертте кандай сезимдерге бөлөнүп турасыз? Ар кайсы концертте өзүнчө сезим болорун сиз кайдан билесиз? Сезип, туюп көрөбүз. Жок, мындай жакшынакай сурооңор болсо берсеңер. Ал эмне деген суроо, өзгөчө сезим? Биздин концерт деген жоопкерчиликтүү, причем иш бизге. Сезим пезим эмес. Кайра башынан кеттик. Саламатсызбы, Бек мырза! Бүгүнкү өздүк майрамыңыз менен жана концертиңиз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Анан көпчүлүккө кызыктуу болгон суроолордун бири бул: Бек мырза канча суулар акпасын, канча жылдар өтпөсүн, ар дайым жаш бойдон калат дейт. Жаштыгыңыздын сыры эмнеде? Той, кийинки суроо десем, э? Ушул суроого жооп беришиңиз керек, анткени актуалдуу. Кайсы комментарийди ачпай эле, ар дайым сурашат: эмнеге Бек мырза Мен, силер менин жаш кезимдеги сүрөтүмдү көрдүңөр беле? Вот көрсөңөр, гуглить этип, интернеттен көргүлө да менин жаш кезимди. Бизден да суроо: бүгүнкү концерттин алып баруучусу тууралуу оюңузду айта кетсеңиз.